بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулмандар, күндөрдүн улугу, мискиндерди арыз болгон жума күнүбүз баарыбызга берекелүү болсун. Бүгүн бир дуба кабыл боло турган саат бар. Кимдики ошол саатка туура келсе, дубасы сөзсүз кабыл болот экен. Ошон үчүн дубаны көп көп кылыш керек. Дуба дагы баягы диндин омурткасы дегендей. Ошон үчүн дубаны көп кылыш. Дуба дагы ибадат деп айткан. Алла Таала дуа кылыштык Алла Тааланын жалгыздыгына моюн сунганын белгиси дейт да. Сурасаң, Алладан сура, жалынсаң, Алладан жалын дейт. Калем көтөргөн сыяк болбогон дейт да. Дүйнөдөгү баардык адамдар биригип сага жакшылыкты кааласа, Аллах Таала таңды кылгандан ашыкча жакшылык кыла албайт экен. Дүйнөдөгү баардык адамдар биригип сага жамандыкты кааласа, Аллах Таала таңды кылгандан ашыкча жамандык кыла албайт деп айткан. Ошон үчүн Алладан буну сурай турган күндөр көбүрөөк дуа кылайлы. Орозо айлар жакындап келип атат. Кудайым орозого жеткирсин, орозонун берекелерине насип кылсын деп аны сурайлы. Себеби сахабалар 6 ай калганда эле сурай башташкан, орозого жеткире бере Алла деп. Бүгүнкү биздин маселебиз, Кудай кааласа, кошуналардын акысы жөнүндө маселе кылгым келди. Себеби кошуначылыкты биз билбей эле кетип калдык. Чындыгын айтканда, кошунанын акысы шариятта өтө улуу. Пайгамбарыбызга Жабирел периште келип, кошунанын жөнү, акысы жөнүндө ушунчалык көп айтканда, пайгамбарыбыз ойлоп кеттим дейт. Кошуна мураска да акысы бар эмеспи депчи. Эми мурасты ойлоп көрөм, артыңда калган миллион сомун, 500 сомун кошуна бериш керек дегенди элестетип көрдүм. Ушунчалык даражада акысы бар деп ойлоп кеттим деген да. Эми чындыгында адам кошунага муктаж. Кичине тузу кем болсо, чайы кем болсо, Россияда балам иштеп атса да, тузду, чайды бере албайт дейт да. Акчасын салышы мүмкүн, туз менен чайды сага бере албайт дейт. Ошону чуркап чуркап тузу бере турчу, чайы бере турчу деп ошо кошуна болот дейт. Ысык сууна дагы кошуна болот, кошуна керек болот. Кошуна да. Ошон үчүн кошунанын акысы өтө чоң. Бирөөлөр айтат, өлүп кетсем дагы жаагын камтыба турган кошунамды айтат, колуңан барбы? Кагызда тууган каяктан келип сенин жаагыңды тагып? Ошо кошунаң чаап алып, бала чакаң чырылдаса, чуркап турат да, эмне болду деп, жаагын тагыш керек, бутун түзөш керек деп, ошо кошуна кылат дейт да. Ошон үчүн шариятта кошунанын акысы өтө чоң экен. Андан сырткары, бүгүн бул айтыштын себеби, акырында да айтам, ал башында дагы айтып коеюн. Аны ажиотаж деп коебу, жанагындай продукты жок болуп келип атат, ун баскандар, туз баскандар, продукты жыйгандарга да эскертүү кылып айтайын деген максатта ушул маселени даярдадым да. Пайгамбардын хадистеринде келип атпайбы? Өзү ток болуп, курсагы, кошунасы курсагы ач болуп, өзү ток жаткан адам момун эмес, мусулман эмес дейт да. Эми ошо ун баскан, чай баскандар эмне, кошуналарынан 5-6 күн көбүрөөк жашайбы түгөп калса? Булар түгөп калып, булар кырылып калса, алар 5-6 күн дагы жашап турабы? Ошол кошуналар ушинтип кырылып, ач болсо, ал кантип калмаган өтүп дейт. Ошентип эле өзүбүзгө өзүбүз жанагындай сагызган сактыгынан өлбөй, суктугунан өлсө, суктугунан өлтүрбөйбү. Ошон үчүн бизде кошунанын акысы чоң экендиги үчүн, ошол кошунага, ушуларга кошуналар тиешелүү болгон үчүн ушул маселени даярдадым да. Бул адамдарга эмне жөнүндө айтайын десем, өзүмчө ушул пикир келди. Пайгамбар саллаллаху хадистеринде айтып атат да: "Ла ядхулул жанната ман ла яман жараху деп хадисте келип атат. Кимде ким бейишке кирбейт дейт, анын жамандыгынан кошунасы аман болбосо дейт да. Сенин жамандыгыңан кошунаң аман болбой аткан болсо, сен бейишке кирбейсиң. Демек, кошунаң сенден зыян тартпасын деген сөз бул. Пайгамбар да башка хадистеринде эмне деп атат? Ким Аллахка жана кыямат күнүнө ишене турган болсо, Алла бар, эртең кыямат бар деп ишенебиз да. Момундун максаты ушул болуш керек. Эртеңки кыяматта эмне болом деген сөзчү. Ошол эртеңки кыяматта болгон ишенген адам жакшы сөздү сүйлөсүн дейт. Жакшы сөздү сүйлөй албаса, унчукпай турсун дейт. Ким Аллахка жана кыямат күнүнө ишенген болсо, кошунасына зыян бербесин дейт. Ким Аллахка жана кыямат күнүнө ишенген болсо, мейманын сыйласын деп ушундай айтылат. Дагы Пайгамбар хадистерде айтып атат: «Эй, момундардын аялдары, – деп атат Пайгамбар, – силердин бирөөңөргө бир бышырылган, күйүп калган шыйракты, койдун шыйрагы болсо дагы, кошунасы тарабынан ошо берилген болсо, ошого нааразы болбосун. Э, ушу күйүп калган шыйракты берди берсин, – дейт. – Эмне бердиби, кошуна да бердиби, кабыл ал», – дейт да. Бир каттар айтат да, ошон үчүн каттарыбызга эскертип атат: кошунан бир күйүп калган шыйракты, койдун шыйрагын берген болсо дагы, аны кемсинтпесин, э, ушуну эми берипти деп нааразы болбосун, ошо бергенин алсын деп ушундай айтып атат. Пайгамбар салам Абузар разиаллаху анху ушундай насаат кылган экен: «Эй, Абузар, эгерде бир шорпо кылсаң, суусун бир аз бора куюп кой, анан кошунаңа ошондон берип кой», – деп ушундай айткан экен да. Эми ал нерселер бизде жок болуп кетти. Илгери болгон экен, кара отурат, нандар отурат, үйдө бир болсо, ошол кошуналарга чакырып эле ичти экен да, дарака болгон экен. Дагы Пайгамбар мынтип айтып атат: бир мусулман каза болгондо, эң жакын кошуналары, үч үй бүлө анын жакшы адам болгонуна күбөлүккө өтүшсө, улуу Алла билгендери боюнча күбөлүгүнө өтүшкөн кулдарынын күбөлүгүн кабыл алдым жана өзүм билген нерселерди кечирдим деп айтат экен да. Үч эле кошуна сенин жакшы же жаман деп чындап күбөлүк өтсө, эгер жакшы деп күбөлүк өткөн болсо, үч кошуна, Алла Таала айтат экен да: «Мынакей, могу кошуналары жакшы деп күбөлүк өттү, башка күнөөлөрүн мен өзүм билгендерин кечирдим», – дейт экен да. Ананчы, эми ошо кошуналардын жакшы деп күбөлүгүнө өтүшү эмнеси керек? Кошуналарга камкор кылыш керек чында. Ушундай кошуналарың сени жакшы деп айтыш үчүн ар нерсе кылсаң болот да. Сен бейишиңе киришиң үчүн кошунаң сага күбөлүк өтүш керек болсо, демек, кошунага өтө эң жакшы мамиле керек да, оригинал мамиле керек да, жүрөктөн мамиле керек. Анан ошо кошунаңа эртең сен өлгөндө дагы жакшы кошунам эле деп чындап айтса да. Бул жерде анан нияттагылар берет. Бизде өмүр бою ичип берсе, өлгөндө жакшы болуп кетет го сразу эле. Ага сен жакшы болбойсуң. Ошо чындап айтыш керек да, жүрөгүнөн чындап жакшы эле деп. Мына ошону биз тартып коюш керек. Абдулла ибн Масуд разиаллаху анхунун айтканы боюнча, бир киши Пайгамбар «Жакшы же жаман кылганымды каяктан билем?» деп сурады дейт. «Мен жакшы кылып атамбы, жаман кылганымды каяктан билем?» деп сураганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушинтип айтты дейт: «Кошуналарыңдын жакшы кылдым дегенин уксаң, жакшы кылып аткан болосуң. Жаман кылдым дегенин уккан болсоң, анда сен жаман кылып аткан болосуң», – деп айткан экен да. Эгер кошуналарың бир ишти кылып аткан болсоң, «Ушуну жакшы кылып атасың» десе, жакшы экен да. Кошуналарың «Ушуну жаман кылып атасың» десе, жаман экен да. Пайгамбар ушинтип айткан экен да. Ошон үчүн бир нерсе кылып атканда, кошуналардан сурап коюш керек экен да: «Ушу ушундай кылайын деп атам, эмне дейсиңер?» – депчи. А кылып, жакшы, жакшы десе, жакшы экен, а жаман десе, жаман экен. Эми окуяларга кайрылабыз. Меккени баягы мусулмандарга өткөн да, Мекке шаары. Ошо Мекке шаары мусулмандарга өткөн күнү Кааб ибн Хуза уруусунан баягындай туулар туу көтөргөндөр да. Ошондой туучул болгон адамдардан Хувайлид ибн Амир деген ушинтип айтат да: ошо Пайгамбар менен чогуу болгон бир учурда ал үч жолу ушинтип айтты дейт: «Кудай урсун, ыйман келтирген эмес», – деп үч жолу айтты дейт. Анан биз түшүнбөй калдык дейт. Түшүнбөй калды. «Э Алла, э Алланын элчиси, ким ал, ошо Кудай куткарган ким?» деп сураганыбызда эле, Пайгамбар салам: «Кошунасы ага жамандык кылат деп сар санада арыла албаган киши бейишке кире албайт», деди. Мындайча айтканда, ушул кошунанын зыяны келип калбаса экен деп сар сана болуп жашап аткан болсо, ошону Кудай урушат. Мисалы, сенин жамандыгыңан кошунаң безилдеп турат да, ушунун жамандыгы тийбесе экен деп безилдеп аткан болсо, мындайды Кудай урсун, мындай адам бейишке эле кирбейт экен да. Ошон үчүн кошуналарга жакшы болуш керек. Ушундай айтканда, кошуналардын тынчын алып, кошуналарды сана кыла тургандар бейишке кирбейт экен. Пайгамбарыбыз кошунага кыйынчылык жараткандарды ушундай катуу айткан экен да. Дагы бир хадисте мынтип айткан экен: «Аллага жана акырет күнүнө ишенген киши жакшы нерсе айтсын, болбосо унчукпасын». Айтты бул да. Аллага жана акырет күнүнө ишенген адам кошунасына зыян бербесин. Аллага жана акырет күнүнө ишенген киши коногун сыйласын деп. Мухаммад ибн Абдуллах ибн Салам деген баяндада, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи келип, кошунасынын үстүнөн арызданды да. Бир киши келди, кошунам мындай кылат, кошунам мындай кылат дегенде, Пайгамбар айтты дейт: «Сабыр кылып айтты», дейт. Кийин ошондо экинчи жолу келди, ошо кошунам мени кыйнап атат деп. Дагы үчүнчү жолу келди дейт, кошунам мени ушундай тынч койбой атат деп. Ошондо Пайгамбар мага ушинтип үйрөттү дейт: «Баргын дагы, — дейт, — бүт буюмдарын көчөгө чачып ташта», — деп айтты дейт. Анан адамдар өтүп калып: «Э, сага эмне болуп кетти?» — деп айтты. Тынчтык деп айтат дейт. «Эмне болуп кетти?» — деп айтканда, «Сен ошондо кошуна мага тынччылык бербей атат деп айткын», — дейт. Анан ошондогу адамдар кошунага лаанат айтып атышат, каргыш тийбей, башка жаман сөздөр айтып атышат. Наалаттын ичинде баары кирет. Анан ошондой кылып, ошондой кылды дейт. Анан бүт адамдар жана кошунасына каргыш айта баштады. Анан ал киши дагы Пайгамбарыбызга келди дейт да. «Адамдардан эмне болду, баардыгы эле мени каргыш айтып атат, мага ушундай нерселерди айтып атат», — деп, ал дагы келди, экинчи кошунасы. Ошо Пайгамбарыбыз ошо кандай мамиле кылып атат дегенде, ушуларды айтты: кошуналар лаанат айтып атат, каргыш айтып атат деп ушинтип айта баштаганда, ошондо Пайгамбар: «Кошунага зыян берсең, ушундай болот, каргыш айтып баардыгы», — дегенде, бул киши Пайгамбарыбызга ошондой кечирим сурады. Экинчи кошунама зыян бербейм, андай кылбайм деп айтты дейт. Кийин ошо арызданып келген кишиге Пайгамбарыбыз ушинтип айтты: «Сага жакпаган нерсени эч качан эме кылбайм, убада берди», — деп. Пайгамбар биринчи адамды айтып: «Барып, буюмдарыңды жыйнап, жыйыштырып ал», — деп ушинтип насаат кылды да. Демек, кошунага зыян берген адамга ушундай каргыш болот экен. Азирети Али разиаллаху анху: «Кишинин кошуналарына мактануусу кыяматтын белгилеринен», — деп айткан дейт да. Кишинин кошуналарына мактануусу кандай десе, Пайгамбарыбыз да жолдошу камсыз кылбаган нерселерди бардай көрсөтүп, кошунасына мактанууну күнөө болушун айткан дейт. Ошо эмне болот деп Кудай келип сураганда, Пайгамбар айткан: «Жок нерсени бардай көрсөткөн киши жалгандын көйнөгүн кийген сыяктуу», — дейт да. Кээ бир адамдар эч нерсеси жок болсо деле, кошуналарына мактанып, жок нерсени бардай кылып айта берет экен да, албырта берет экен. Ушинтип бардай кыла берет десе, ошентип сураганда, Пайгамбар айткан экен: «Бул адам жалганчынын көйнөгүн кийген сыяктуу адам», — деп Пайгамбар ушундай айткан экен. Ошон үчүн жөнөкөй эле нерселерди баягы кошуналарына мактанып, ушундай көп кылып, чоң кылып көрсөтө беришик туура эмес экен. Пайгамбар айткан экен: «Мусулман болушуң үчүн. Кошуналарыңа жакшы мамиле кылбаңар экен. Дагы башка бир хадисинде айтты: момун болушуң үчүн кошунага жакшылык кылбаңар экен, аракет кылганда. Эми пайгамбар ушул нерселерди көп айткан экен. Бир адам, дейт, түнү намаз эле окубайт дейт, күндүзү орозо деле тутпайт дейт, бирок кошуналар менен жакшы дейт. Бул адам бейиштик деп айткан экен. Эми бир адам, дейт, түнү менен намаз окуйт дейт, күндүзү нахил орозолор тутат дейт, бирок кошуналар менен жакшы дейт, бул тозок деп айткан экен да. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, ибадат өзүнүн жолунда, кошуна өзүнүн жолунда экен да. Ошон үчүн канчалык көп намаз окуба, канчалык көп орозо тутпа, бирок кошуналарыңа жакшылык кылбасаң, анда сага жакшылык жок экен да. Ошондой Пайгамбар салам кошуналар жөнүндө ушунчалык айткан. Абузарга айтып атат: эгер шорпо кыла турган болсоң, тамак кылсаң, суусун көбүрөөк куйгунуң дагы, ошо кошуналарыңа дагы ошону чыгарып берип айткан. Бул деген нерсеси пайгамбарыбыздын ушунчалык кошуналарга көңүл бургандыгынын белгилери. Пайгамбарыбыз салам кошуналарга кылган мамилелерин сахабалар да ушинтип улантышкан да. Мисалы, сараңдык боюнча Ибн Зубайрга эскерткен. Ибн Аббас разиаллаху анху ага мынтип айткан экен: Азирети пайгамбарыбыздын жанындагы кошунасы ачка, өзү ток жаткан киши момун эмес деп айткан. Бул дегени ошо сараңдыктарды, сараң болгон адамдарды ушинтип эскертишкен дейт. Демек, пайгамбар кошуналар менен жакшы мамиледе болушка буйруган дейт. Бир тафсирлерде Мужахид деген мындай деп баяндап айткан экен: Абдуллах ибн Амирдин үйүндө бир кой союлду дейт. Кой союлганда, үйүнө келгенде, ошо үй бүлөсүнөн ушундай айткан экен да: жөөт кошунабызга бердиңерби деп сурады дейт жөөт кошунасына. Артынан мындай деди: Расулуллах мындай деп укканмын: Жабирел мага кошуналардын акысы жөнүндө аябай көп нерсе айтты. Мен де кошунага мурасчы кылат деп ойлоп кеттим деген да. Бул Абдуллах ибн Амр деген үйүнө кой сойгондо, ошол жөөт кошунасына да эттен берип койгон деп сураган экен да. Анан аркасынан ушундай айтат экен: мен пайгамбарыбыздан укканмын, ошол Жабраил периште ушунчалык кошунанын акысы жөнүндө айтканда, кошуна мураска дагы акысы барбы деп ойлоп кеттим деген экен да. Эми кошунаны үч түргө бөлөт да. Бир кошуна бар, жөн кошуна, бир акысы бар. Бир кошуна бар, эки акысы бар. Кошуна анан тууган. Бир кошуна бар, үч акысы бар. Мусулман кошуна, тууган кошуна, кошунанын акысы бар деп айтат да. Ошон үчүн исламда жөөт болсо дагы, гайрилүү болсо дагы, кошунага жакшылык кылат экен. Анан дагы кошунанын акыларынан ушуну айткан экен: эгерде үйүңдү сата турган болсоң же бир үлүш жериңди сата турган болсоң, биринчи кошунага айтыш керек деп айткан экен да. Кошунадан айтпай туруп башка бирөөгө сатып жүрүш, бул да кошунанын акысы берилген болуп эсептелет экен. Ушул Абу Рафия деген бир сахаба ошол Саад ибн Абу Вакас дегендин кошунасы болгон экен. Анан үйүмдү сатам, сиз албайт белеңиз десе, жок, албайм деген да. Анан адамдар анын үйүн баалап баалап бир баа айткан экен. Анан Абу Вакас айтты: эгер мага ушунча бересиң десе, элдер сен кымбатыраак айткан экен. Ошо элдердин арзан айтса дагы, Саад ибн Абу Вакаска үйүн саткан экен да. Эмнеге десе, Пайгамбарыбыз ошол кошунанын акысы улук деген. Сен кошунаң жашадың, арзан болсо да, пайгамбардын сөзү үчүн арзанына карабастан, Саад ибн Абу Вакаска ошол Абу Рафия деген үйүн саткан деп айткан экен. Ошон үчүн үй сатканда дагы, жер сатканда дагы кошунанын акысын караш керек экен. Пайгамбар ушул нерсени айткан экен: эгер кошунаң мындай сенин дубалыңа бир нерсе кагам десе, каршылык көрсөтпөйт. Кээде мисалы, коргоонун, дубалын кошунаныкы болуп калат да, ошол бир тактага кагам десе, бир нерсени жиберем десе, сен ага каршылык көрсөтпөй деп айткан экен. Жада калса, бирөө ошол кошунасын ушунчалык кылган экен, бир зира жерди карап туруп, ыраазычылык менен өткүзүп берген экен да кошунасына. Биз ал өткүзүп бериш жок го, кантип өтүп бересиң ал жака? Ошондо кошунанын акылары ушунчалык экен. Пайгамбар салам айтып атат: Алланын алдында кошуналардын эң жакшысы кошунасына эң жакшы мамиле кылганы деп буйруган дейт. Ошондой. Анан дагы бир ошондой эле нерсе, чоң күнөөлөрдү пайгамбар айтып атат да, эң чоң күнөөлөрдү. Чоң күнөөлөр десем, Аллага шерик келтиргенди айтып атат. Анан ата энесине ак болгонун айтып атып, ошо кошунасынын аялы менен зина кылганды да чоң деп айтып атат да. Дагы ушундай айткан экен: кошунасы менен зина кылгандын күнөөсү башка бир 10 адам менен зина кылган менен оор деп айткан экен да. Кошунага зыян бергендин күнөөсү башка 10 адамга зыян берген күнөөсү менен тең деп. Ошон үчүн кошунанын акыларынан, кошунанын айыптарын жашырыш керек экен. Айыбы. Бизде баягы кошунага ызы чуу болсо, кулак саласың го, эмне болот экен деп. Анан уккандан кийин аны жаясың да. Эң чоң жаман нерсе ушул экен да. Себеби кошуна менен жашап аткандан кийин кошунанын ошол айыптарын жашырып жүрүш керек. Жакшы болсо айтса болот, пенде болгондон кийин бир кемчиликтери бар да, ошол нерсени жашырышыбыз керек экен. Кыскасы, кошунасына жөнүндө пайгамбарыбыз айтып аткан ушул эскертүүлөрдү ошол динге моюн мен мусулманмын деген адам кошунасына зыян жеткизбеш керек. Кошунасы анын ошол зыяндарынан аманда болуш керек. Жана ошол хадисте Абдулла ибн Масуд радиаллаху анхудан келип атат: жараткан жана жашоо берген улуу Алла Таала болгонуна карабастан, ошо Аллах Таала шерик кошуу чоң күнөөлөргө кирет. Жакынчылыктан коркуп өлүм баласын өлтүргөн чоң күнөөгө кирет. Кошунасынын аялы менен зына кылуу эң чоң күнөөлөр экенин айткан дейт да. Ошо жакынчылыктан коркуп өз баласын өлтүрүү дегенди жанагы кээинкилер жөндөн жөн эле аборт кылайчы дегенде да чоң күнөө кирет да, ошону дагы билип алыш керек. Бул жерде да акыркы ушул нерсени айтып кетти. Бул макал экен да. Үй албастан мурун кошуна ал, сапарга чыгуудан мурда жолдош танда деп айткан экен да. Адам өзү үй алардан мурун кошуна тандаш керек. Имам Абу Ханифанын, Имам Азамдын бир кошунасы үй сатат экен, үй. Үйүн сатарда башка үйлөрдөн кымбат айтат экен ошол шаардагы. Ошол айтат экен: сенин үйүң эмнеге мындай кымбат десе, кошунаны кошуп сатып атат экен да. Кошуна жакшы болгон үчүн үйдө кымбат экен да. Сага кошунаны кошуп сатып аткан деп ушундай айткан экен. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, мен айта турган нерсе ушул боюнча. Жана азыркы күндө эми бизде, Кудай шүгүр, Ташкентте байкалган жерде, башка жерлерде байкалбаса керек, могу продукты кымбаттайт экен, мындай болот экен десе, Адамдар ушул жанталашып, баягы эмеде да, пандемияда да келип эле ушинтип басып басып алып алып, кийин курттап кетип, ирип кеткен учурлар болгон экен да. Ушул кадамдарга барбайлы деген маселени айтмакчымын да. Биз мусулманбыз. Сахабалар кандай болгон? Сахабаларда мындай болгон экен да: өзү муктаж болсо дагы, башка бирөөнү ойлогон экен да. Мисалы, согуш убагында беш алты сахаба өлүм төшөгүндө жатат да, ошо мына жан берип алат эле да, суу, суу деген да. Суу, суу дегенде сууну алып барып берип, ичирейин десе, нары жакта суу дегенди угуп атып, конок алып барчы деген да. Ага алып барып, дагы бир нерсе суу деген, наркын алып барчы деп айткан да. Дагы ошентип отуруп, бири бирин алып барса, баары ушу сууну ичип өлүп кете берген да. Өлүп кетип атканда дагы паланчага сууну берчи деп өлүшкөн да. А биз болсо өзүм өлбөйүн, башка бирөө ошол болсун деген, бул мусулмандын сыпаты эмес экен да. Пайгамбардын убагында бир адам келет экен: «Эй, Расулаллах, мен буудайды аз эле алып калдым, беш кой, алты кой алып калдым, сизди оңго алышым эле, кантип алам?» десе, «Бир мага үйгө алып барбайт экен, меникин алып барбайт экен». Анан барып алып барып, пайгамбардын үйүнө алып барып, такылдатып, эмнеде кунак бердим. Ал эмне, пайгамбар айткандан кийин моюн сунган да. Неге деген эмес да, өзү аз болсо дагы алып барып коеюн деген эмес. Алып барса, бизде бүгүнкү жете турган ун бар экен, кош дагы алып барчы деген экен да. Кош дагы алып барса, агысы айткан экен: «Бизде бүгүн бар экен, башка алып барчы», — деп. Ошентип адамдар эртеңки ырыскысы жетерлигинен эме кылган да. Биз могу жыл тойлоп алганбыз да, жыл ошо сен жашайсыңбы, жашабайсыңбы, билбейсиң. Ага болбой эле ач көздөнүп, ошентип продуктун баса берет да. Ошондо адай кылбагыла, кылып аткандар айткыла: кой, Алла Таала белгилеген ырыскыны ага жейсиң. Мына адамдарды аза кылбагыла, ошентип унду баспагыла, продукту үйүңө бекитпегиле деп. Ар бир жаман нерсе бар экен, ошол адамдардын муктаждыгынан пайдаланып, бир нерсени басып бекитип алып, анан муктаж болгондо кымбат кылып ошо сатканды мага пайда болот. Ошол дагы шариятта чоң күнөө бар экен да. Мына ушундан да сактаныш керек да. Сатуучулар дагы ушул нерседен пайдаланып, элдерге товарын сатып, биякты эме кылыш керек, паника кылбаш керек да, ызы чуу тополоң салбаш керек. Өзү айткан экен, тополоң кылып, ызы чуу дагы өзүнчө оору деп экен да. Ошон үчүн ушул нерсени айтайын деп, ошо кошуналардан айттым. Эгер силер бирдеке ушинтип үйдө басып алган болсо, ал курсагы ток жаткан болсо, кошунасы ач болсо, ал жерге алып кетпейт беле. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, башкалар да ойлойду, ушундай болот. Пайгамбардын убагында ушунчалык болушкан да, карагыла, аяк түшкөн сахабалар үчүн. Пайгамбардын үйүнө конок келди. «Э, кудай, конок ким карайт?» — деди. Ким карайт дегенде, бир ансори үйүнө алып кетти. Үйүнө барып, аялынан сурады: «Үйдө бир жегилик барбы?» — дегенде, «Сиздин ооз ачарыңызда бир кичине гана тамак бар», — деди да. Анан эмне деди? «Андай алып келесиң дагы, эки кашык менен алып келип, ортого коюп, шамды өчүрүп коесуң», — деди да. Шамды өчүрүп койду, ортосуна койду. «Ичпеди», — дейт. Кашык салып эле минтип алды дейт, ичкендей болуп, баягы конок ичсин деп. Өзү ооз ачар эле, кечке курсак ач эле дейт. Ошентип аштап тагартырды, баягы конокту сыйлады дейт да. Анан ошон үчүн аяк түштү. Өздөрүнө караганда өзгөлөрдү жакшы көргөндөрдөн аяк түштү ошон үчүн. Эми биз ошонун укпактары мусулмандарбыз го, биз да ошондой болушубуз керек да. Баягы өзүбүздү эле ойлобостон, өзгөнү ойлошду үйрөнөлү. Кыргызча бир даанышмандын сөзү бар экен, унутуп коет: «Бирөө десең, оозуң ачылат дейт, бирөө десең дейт, өзүң десең, оозуң жабылат», — дейт да. Айтып бердим: бирөө десең, оозуң ачылат, өзүң десең, оозуң жабылып калат. Ошон үчүн өзүм өзүм деп берсем, бирөө дешти үйрөнөйүн да. Алла Таала ачып берет да. Өзүң десең, баардык эшиктерди жаап алабыз. Ошондой. Субханaka бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Кудай Таала менин баарыбызга жансак хидаят берсин, амалдарыбызды кабыл кылсын, күнөөлөрүбүздү кечирсин. Ошо кошуналар жөнүндө колдон келишинче сүйлөштүк. Кудайым ошо кошуналарыбыз менен ынтымак кылсын. Баардык кошуналарыбыз, үч төрт кошуналар ушу жакшы деп күбөлүк бере турган адамдардан болсун. Айттык го, кимдин үч кошунасы ушу жакшы адам деп күбөлүк берсе, Алла Таала анын күнөөсүн кечирет экен. Ошондой татыктуу момундардан кылсын, эл журтубузга тынччылык берсин. Могу кыйынчылыктар Аллах Таала жыл ашуунча өткүзбөсүн. Аллах Таала берекелүү жашай берсе, баары жакшы болот, Кудай кааласа. Ооруп аткандарга шыпа берсин, сапарда жүргөндөрүбүзгө сапарларын жеңил кылсын. Үйлөнө албай жүргөн жигиттерибизди Алла Таала үйлөндүрсүн, турмушка чыгып жаткан кыздарды турмушка чыгышсын, бактылуу кылсын. Аллах Таала эл журтубузду ар кандай апаттардан сактасын. Башчыларыбызга ынтымак берсин, элдерибизге ынтымак берсин, баарыбызга берекелүү жашай берсин. Аллаху. Ассаламу алейкум.